Кейінгі темамыз Қырғызстан ұлы атамекендік соғыс жылдарында деген тема. Мына барыңызға белгілі 1941 жылы 22 июнда СССР-ге қарсы фашистік Германия, фашистік Гитлер басында тұрған фашистік Германия Барбарос. Жерге жазып қойыңыз. Барбарос деген өзінің жашыруын план негізінде СССР-ге қол салып, Советтер Союзы үшін, СССР елдері үшін ұлы атамекендік соғыс басталған. Ұлы атамекендік соғыс басталған. Соғыс басталған күнден бастап Қырғызстандық жоғкерлер фашистік басқыншылармен батырларша қармаша башташқанда, өзілігі ықтиярыменен жер-жерлерді, шаһарларда, айлығыштақтарда, райондарда, облас борборларында жаңағындай әскердік комиссариаттар түзіліп, анан ошол бардық соғышқа жарақты еркектердің бар тоталдық мобилизация дейді. Мобилизациядан ошол аскер ишине чакыруу башталган. Мобилизация иштери башталат дагы. Көптөгөн адамдар бул кызыл ошол фашистерге каршы күрөшкө өз ыктыяры менен аттанышкан да. Эң биринчилерден болуп ушул Кыргызстандагы ушул улуу СССР мамлекетинин негизинде Кыргызстандагы четтен карап турган эмес, бул дагы активдүү түрдө катышып өзүнүн улан кыздарын соғышқа жібергенде, соғыш мына аяғында айтып қойып, бір аз езіме келіп отырады. Соғышқа Қырғызстандық 360 мыңдан ашық ұланғыз соғышқа аттанышқанда 360 мыңдан ашық адам. Мына соғыштың алғашқы күндерінен бастап еле, Қырғызстандық жоғкерлер ерліктер көрсетіп, тарих беттерінде өлмес өшпес ерліктерді жаратып, тарихта қалышты да. Алардың арасында айта кетсек, мына ең алғашқылардан болып Дмитриев деген солдат, Қырғызстан солдат, Белоруссияның Борисова деген шаһарында, Белоруссия Борисова шаһарының жанында 1941 жылы 10 июльда өлбөс, өчпөс ердик жаратып, Борисова шаарын коргоодо көрсөткөн эрдиги үчүн 1941 жылы 31 августта кыргызстандыктардан биринчи болуп Советтер Союзунун баатыры. Советтер Союзунун баатыры деген эң жогорку посмертно баягы мына жерде Советтер Союзунун баатыры деген наамдын белгиси турат. Мына ушул жогорку наам менен сыйланганда бул Дмитриев деген. Дмитриев эң алгачкылардан болуп. Андан тышкары Каракол шаарынан чакырылган, Каракол Фурцевтагы ошол согушта көрсөткөн эрдиги үчүн дагы эң алгачкылардан болуп Фурцев. Советтер Союзунун баатыры деген наамга ээ болгон. Кыргызстандын өкмөтү согуштун алгачкы күндөрүнөн эле баштап, баягы согуш башталгандан эле баштап, калкты аскердик жактан окутууга, ошондой эле аскердик бөлүктөрдү түзүүгө аракеттенип, жалпы элдик иш катары киришкен да. СССР Жогорку Советинин президиумунун 1941 жылы 22 июнда указын алайык, өлкөдө бүткүл Советтер Союзунун аймагында өлкөдө аскерге милдеттүүлөрдү жалпы мобилизациялоо иши башталган. Бул иштин жүрүшүндө Кыргызстанда, Кыргызстан аймагында 385-чи аткыштар дивизиясы, кийин 40-чы жана 153-чү аткыштар бригадалары, эки улуттук атчандар гвардиясы, кавалерия деп коебуз, атчандар гвардиясы түзүлгөн.
Бул аскердик бөлүктөр ошол убакыттагы Кыргызстандын аймагында жашаган өнөр жай ишканалары, болсо колхоз совхоздор тарабынан жабдылган да. Булардын ичинен согушка биринчилерден болуп курамында Кыргызстандан жана Казакстан республикаларынын калкынан түзүлгөн Кыргызстандын аскер комиссары генерал-майор Панфилов командалык кылган мына. Иван Васильевич Панфилов. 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 Командачылык кылган, согушка алгачкылардан болуп командачылык кылган 316-чы аткычтар дивизиясы кирген. 316-чы аткычтар дивизиясы. Дивизия. Бул мунун курамы ушул дивизиянын курамы Казакстан жана Кыргызстандын аскерлеринен, аскерге милдеттүүлөрүнөн турганда алгачкылардан болуп алар Москваны коргоо үчүн 1941-жылы Москваны коргоо үчүн 1941-жылы ноябрда согушка аттанышканда бул дивизиянын жоокерлери душмандын Москва үчүн болгон салгышта 2 танкалык 29 мотордоштурулган 11-чи жана 110-чу жүү аскерлер дивизиясын талкалап жалпы жолунан душмандын 9000 аскерин немец солдаттары менен офицерлерин 80 танканы жана башка курал жарактарды жок кылышканда булар өлбөс өспөс эрдиктерди жараткан Москванын алдында. Бул эрдик үчүн 316-чы аткычтар дивизиясы бул эрдик үчүн 316-чы аткычтар дивизиясы Москваны коргоодогу эрдик үчүн 316-чы аткычтар дивизиясы 8-чи гвардиялык деген наам алып 8-чи гвардиялык деген наам алып Кызыл жылдыз ордени менен сыйланган. Кызыл жылдыз ордени менен сыйланган. Бул дивизия сыйланып атат да. Кызыл жылдыз. Кызыл жылдыз ордени менен сыйланган. 1941-жылы 18 ноябрда Иван Васильевич Панфилов деген мына Панфилов генерал-майор ошол Гуськово деген кыштактын жанындагы согушта Гуськово деген кыштактын жанында баатырларча курман болот дагы өлгөндөн кийин Советтер Союзунун баатыры мына значит ушул чоң наам берилип Панфиловго Советтер Союзунун баатыры деген наамга ээ болот дагы анын аты 8-чи гвардиялык дивизияга Панфилов атындагы 8-чи гвардиялык дивизия деген наам алып калат да ошол өзүнүн жетекчиси командиринин атынан өлгөндөн кийин мына ушул жердеги согушта ушул Панфиловчар дивизиясынан 28 жоокерине Советтер Союзунун баатыры деген наам берген мына ошолордун арасында Петренко Шопоков Конкин Шемякин Ананев дегендер Добробабин дегендер ушул Кыргызстан ушул именно ушул 8-чи Панфилов атындагы 8-чи гвардиялык дивизиянын жоокерлери Москванын алдындагы Гуськово деген кыштактын алдындагы Москваны коргоодо согушта өлбөс өчпөс эрдиктерди жаратып буларга өлгөндөн кийин Советтер Союзунун баатыры деген наам беришкен 1942-жылы 6 августа Чолпонбай Түлөбердиев Дон дарыясынын жээгиндеги согушта Воронеж шаарына жакын Дон дарыясынын жээгиндеги согушта душмандын дзотун мына бул жерге дзотту элестетип силерге түшүрүп койдук дзотту бул дзот деген жогорку жерде жайгашат анан астында адамдар панорамно көрүнүп турат анан бул мына дзоттун оозунда пулемет менен анан аткылай беришет анан бул Дон суусун кечип өтүп боор токтоп капталын жылып кетип анан мына ошол дзоттун оозун карабайсыңарбы эмне деген эрдик көкүрөгү менен тозуп анан баягы пулеметчиктер уже ата албай калган да тышка анан ошондо советтик аскерлер баягы атакага өтүшкөн да чабуулга өтүшкөн мына ушул өлбөч өспөс эрдик үчүн эң биринчилерден болуп советтер союзунун тарыхындагы эң биринчилерден болуп
ушундай эрдикти Чолпонбай Түлөбердиев жараткан да. Мына ушул эрдик үчүн ага 1943 жылы Чолпонбай Түлөбердиевге Чолпон мына ушул Советтер Союзунун баатыры деген наам берилген. Андан кийин ошол наам берилгенде анан ушул именно Панфилов дивизиясынын жоокерлерин атайын арналып Москванын жанындагы Гуськово кыштагында мына ушул атайын мемориалдык жанагы эстелик орнотулган. Мына ушул азыркы күнгө чейин барып булардын эрдигине таазим кылып булардын тарбиялык жагы өтө чоң да мына бул. Себеби биз ошол адамдардан чоң мекенди коргоонун үлгүлөрүн алышыбыз керек да. Мына ушундай кийинки сабакта бул теманы дагы улантабыз.